Общий грязный эсептесем, 35 000 сом болуптур 7 күндө. 35 000 сомдон 4400 сом Яндекс менен таксопарктын комиссиясына минус кылганда, 30 600 сом калат. 30 600 сомдон бензинге 6600 сом кетти, минус кылсак, 24 000 сом калат. 24 000 сомдун ичинде бизди күнүмдүк иштеп тапкан доходубуз 5300 сом, Яндекс берген бонус. Мен күнүнө 5 саат, 6 сааттан иштеп аттым, 3500 сомго чейин доход алыптым ошондочу. А эгер сиздер 12 саат или 14 саат иштесеңиздер, эгер машинеңиз газ болсо или экономичныйраак болсо, демек, андан да көпкө иштесеңиз болот го деп ойлойм. Туугандар, биздин парк — Маяк парк. Парктын услугасы 2%. Баланстагы акчаны Кыргызстандын баардык эл карталарына 5% чыгарууга болот. Каналга подписка болуп, роликтерге лайк басып, поделиться эткен подписчиктерибиз үчүн каналдын атынан балансына 200 сом толуктап беребиз. Биздин телефон номер 0708 880 980.